Aynura Aşırbayevanın oğlu Bişкектеги мектептердин биринде 4-чү класста окойт. Үйүнөн кеч чыгып калгандыктан сабакка жетишип баруу үчүн шашып мектепке бара жаткан чагы. Баласын окуу жайына жеткиргенден кийин үй жумуштарын жасап албаса, бөлөк убакта ага чолосу деле тийбейт. Сабактан келер менен уулунун жанында үй тапшырмаларын аткарууга жардам берет. Антпеси окуу программасы оор болгондуктан аны аткарууда уулу кыйналууда. Мен окуган мезгилде негедир программа түшүнүктүү болчу да. Биз ата-энебиз кечке жумушта, биз мектептен кийин келебиз, отуруп алып өзүбүз жазабыз, өзүбүз окуйбуз. Азыр андай эмес, азыр мен түшүнбөйм. Анткени бул программа кийинки келген программа экен, таптакыр түшүнбөйбүз. Негедир аябай көп функциялары көп. Терминдери аябай түшүнүксүз. Анан чоң киши түшүнбөгөндү кичинекей бала түшүнөтпү дейм да. Анан мен мисалы атасы, чоң апасы баарыбыз кээде аралашып кетебиз. Азыр мектептерде 1985-86 жылдары иштелип чыккан окуу программасы менен окутулууда, ошондон бери өзгөрүүсүз. Түп нускасы өзгөрбөгөнү менен эреже мазмундары алмашып жатат. Кийинки чыгарылган китептердеги тапшырмалар татаал болуп, аны окуучулар түшүнбөй кыйналууда. Кейжи аналитика фонду бир катар эл аралык уюмдун билим берүү системасына жүргүзгөн иликтөөлөрүнүн жыйынтыгына таянуу менен өлкөдөгү билим сапатынын деңгээлинин көрсөткүчүн жарыялады. Анда мектеп окуучуларынын 60% окуу программасын, айрыкча математика жана табияттануу сабактарын толук түшүнө беришпейт. Негизи мындай изилдөөлөр көп. Биздин эң негизги таянганыбыз бул жана PISA'нын изилдөөсү. PISA деген бул эл аралык тест. 15 жашар балдардын 7-чи класста окуган балдардын билимин текшерет. Анын ичинде деген 80'ге жакын мамлекеттер катышат. Ушуга чейин биз 2009 жылы катышканбыз. Ошондо биздин көрсөткүчтөрүбүз өтө төмөн болгон. Эң 65 мамлекеттердин арасында эң акыркы орунду алганбыз. Ошол документтин ичинде негизи 60 эмес 83% база деңгээлине жетпейт деп биздин 15 жашар балдар база деңгээлине жетпейт деп жазып чыгарышкан. Бирок биздин өзүбүздүн дагы бирок жарымынан көбү болгон бул деле чоң коркунуч, чоң көйгөй деп айтсак болот. Билим берүү жана илим министрлигиндегилер окуу куралдарын кайра иштеп чыгууда авторлор мазмунун илимий негизде жазып, практика менен айкалыштырбай жатканын айтууда. Китептер билим берүү талаптарына ылайык басылып чыгышын көзөмөлдө Билим берүү академиясына жүктөлгөн. Мекеменин илимий кеңеши болсо автордун эмгегин окутуу стандарттарына ылайыктуулугун гана текшере алат экен. А мазмуну эрежелерин иштелип чыгышын жеке баспаканаларга шылтоодо. Жалпы тенденция оор болгону бул биз хотя стандарттарда компетенттүүлүк өтөбүз, практикалык жагын көбүрөөк колдонуш керек. Бала ошо китепти окуганда турмушка пайдалана турган билимди алыш керек деген жолдорду айтып атабыз. Бирок ошонун иш жүзүнө ашыра келгенде анчалык натыйжалуу иштер жүрбөй аткандай аны мойнубузга алыш керек деп эле айта алам да эми. Эми бул комплекстүү нерсе да. Бир эле бир деталь начарак болуп калса биздин балдарыбыздын деңгээли ошого жараша болуп калат да. Ошондуктан комплекстүү мамлекетибиз, министрлигибиз, мугалимдерибиз баардыгы комплекстүү иштеш керек. Мунун чечүүнүн жолу ошол ар бир окуучунун шык жөндөмүнө мүмкүнчүлүгүнө ылайык программалар түзүш керек дагы. Келечекте математик болом дегендер, ошол математикалык багытты тандап алгандар мисалы үчүн көбүрөөк математиканы окуш керек дагы. Келечекте ал окумуштуу инженер, башка бир адистиктер боюнча кетиши керек да. Ал эми калгандар болсо баягы өзүнүн турмуштук практикасына керектүү болгондой деңгээлдеги эле математиканы алса болот деген нерсе да. Эгемендүүлүк алгандан бери биринчи жолу Кыргызстанда 2014 жылы 6-7 класстар үчүн окуу программасы иштелип, ошонун негизинде жаңы китептер басылып чыгып окутулууда. Андан жогорку класстарыныкын ишке ашыруу башталганы менен ушул кезге чейин аягына чыга элек. Кыргызстанда 1,350,000 мектеп окуучусу бар. Дүйшөн Шаршембеков, Эрлан Кемелбеков, НТС.